Ош технологиялык университетинде бүгүн илимий майрам. Кыргыз Республикасынын Илим күнүнө арналган «Илим, технологиялар, инновациялар» аталышындагы илимий сессия өткөрүлүүдө. Бул илимий сессияга Кыргыз Республикабыздын көрүнүктүү окумуштуулары, Улуттук илимдер академиясынын окумуштуулары, жогорку окуу жайлардын окумуштуулары жана профессордук окутуучулук курам активдүү катышууда. Бул илимий сессиянын алкагында биз жакшынакай стенгазеталардын конкурсун, илимий изилдөөлөрдүн конкурстарын уюштуруп келдик. Сессиянын алкагында ушул быйылкы жылдакы илимий изилдөө иштеринин алгылыктуу жетишкендиктеринин жыйынтыктары боюнча сыйлайбыз. «Илим, технологиялар, инновациялар» аталышындагы илимий сессия жыл сайын салтка айланып, илим бөлүмү тарабынан өткөрүлүп келет. Бүгүн өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Ош технологиялык университетинин базасында атайын Илим күнүнө арналган иш чара өткөрүлүп жатат. Бул иш чаранын бул окуу жайда өткөрүлүшүнүн максаты биздин түштүк аймагындагы жогорку окуу жай Ош технология университети технологиялык билим берүү ордосу деп аталат да. Ошондуктан ушул иш чара ушул университетте өткөрүлүп жатканы бизге атайын бир ушул чоң программада уюштурулуп жатат. Эми илим деген бул өзү чындыкты, объективдүү маалыматты чагылдырган ишмердүүлүктүн бөлүгү катары, илим бул акыл эмгеги катары эсептелет да. Бул майрам 2002-жылдан бери атайын белгиленип келет. Бул майрамдын негизги максаты биздин ошол окуу жайды бүтүрүүчүлөрдү, өзгөчө жаштарды илим багытына тартуу. Себеби бүгүнкү күндө өзүңөргө белгилүү болгондой, турмуштун кырдаалга байланыштуу биздин көптөгөн жаш адистерибиз илим багытына кандайдыр бир жол тартпай, бизнес багытына болуп кеткен учурлар көп да. Ошондой ушундай иш чараларды биз байма бай өткөрүп турсак, биздин жаштарыбыз, илимге жөндөмдүү жаштарыбыз ушул багытка ыктайт деген үмүттөрүбүз бар да. Ош шаарында мына 20-жылдан баштап, мына 2 жыл болуп калды, атайын илимий техникалык кеңеш түзүлгөн ушул илимпоздорду колдоо максатында. Мына ошол биз атайын Ош шаарында түзүлгөн кеңеш аркылуу баардык вуздагы илимпоздордун эмгектерин тандап алып, аларды атайын сунуш катары жогорку жактарга берип жатабыз да. Мына ошол иш сунушталган долбоорлордун көпчүлүгү мына ушул Ош технология университетинин окумуштууларынын, илимпоздорунун эмгектери болуп эсептелет да бүгүнкү күндө.